Кудуреттүү улуу Көк Теңир, мен жашаарымды жашадым, ашаарымды ашадым. Көргөн күнүмө, ичкен суума, тирүүлүгүмө мен ыраазы. О, Теңирим, элимди колдо, жеримди корго, доско өмүр бер, каска өлүм бер, жашты жалга, мээримиң тийсин жан менен малга. Деп түндүк өөдө көккө алакан жайып, Теңирге тайынган кыргыздын Көкөтөй ханы таң торгою сайраган маалда, таңкы чолпон бата элек чакта эл жерине бата сурап, керээзин айтып, оозунан көк түтүнү бур этип, көкүрөктөн жан кетип, 85 жашына барып карып, кайраты боюнан качып, о дүйнөгө узаган. Кыргыздын байлык кутун кармаган, мал дүйнөсү жайнаган журт атасы Көкөтөй хандын ашы салаалап суулар аккан, боорун токой баскан, аш тойдо ат чапса болгон, кулагың куштардын үнүнө толгон кеңирсиген каркыра жеринде өтсүн деп бүтүн болду кыргызда. Төгөрөктүн төрт бурчунан түгөл баарын чакырып, душманын койбой батырып, ал анысы аз келип, эзелкиден кас болгон кара кытай манжуудан Коңурбай, Жолой, Нескара, Алоокеси баш болуп, миң саңдаган кол менен алар кошо келишти. Көкөтөйдүн көп мүлкүн ченебей алып сапырып, түмөндөп байге сайдырып, жалгыз уулу Бокмурун ашка ээ болуп берер аксакал ким болоор деп, мыктыларды чакырып, жыйын куруп калды дейт. Элдин ээси ким болсо, сөөк ээси ошо болот. Манас ашты башкарат, деди Кошой дөө. Кыргыз элинин ошол улуу ашында далай кызык болду. Эл күтпөгөн чууга толду. Жыйналып келген кас душман аш ээсинин кадырына түкүрүп, олжолоп элди кетчүдөй, кыргызга сазайын берчүдөй ээлигип, ашыңа салам азапты, тоюңа салам тозокту деп кекенип, жолкунуп турду. Ошондо көк жал Манас көнгөн жок, абыз сөзгө келген жок. Мейман болуп сый жатпай, мыкты сынган душманды четинен сүрөп, коркутар калмак сен эмес, коркчу кыргыз мен эмес, чапчу манжуу сен эмес, чаптырчу кыргыз мен эмес деп, кас душмандын баарысын ордуна койгон эмеспи? Түрүлүп келген душмандын үчүн алган эмеспи? Ортого түшүп карысы баспастап, жаңжал басылды, шааниси аштын айтылып, салтанат анан уланды. Кылымдарга күбө болгон, урпактарга үлгү болгон, ошондогу намысты колдон чыгарбаган кыргыздар улуу аштын аягында жыйын куруп, Бакай көсөмдүн мындай кеңешин тыңдап турганы: О, кадырман эл билгилери, жоо бөрүлөрү, Көкөтөй ажонун ашы билбегенге көп чырдын ашы болду, билгенге 40 уруу кыргыздын бириккен башы болду. Намысыбыз, арыбыз, каныбыз, жаныбыз бир экени билинди. Ким кас, ким дос экенин аш көрсөттү. Андай болгон соң, ар кимибиз өз башыбыздын гана камын ойлогонубуз жарабас. Ашка чейин ар бир хан өз ураанын чакырып,. Өзүнүн очок намысын талашчу. Бокмурун Көкөтөй деп ураан чакырды. Төштүк Кыпчак деп ураан чакырды. Ушинетип катаган жедигер боло берип, 40 ураан чакырылды. Эмесе кабыл көрсөңөр, мындан ары кылымдан кылымга урааныбыз бир болсун: Манас болсун, кыргыз болсун, жаша, Манас, бар бол, кыргыз деп ураан таштамагыбыз нарк болсун. Аталар ант беришти, нарк менен сөз бекитишти. Түнкү көктө Манастын жылдызы балбылдап жанып турду. Көкөтөйдүн көлөкөсү тарап, келечекке жарык төгүлдү.